Мошенничество далилденсе кандай болот? Төлөп бере ущерб дейт. Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 209-беренесинде алдамчылык деген берене каралган. Андагы жаза чараларда максималдуу жаза чара катары 12 жыл жана мүлкүн конфискациялоо менен жазаланат. Анан эң жаманы бүгүнкү күндө ал статьяга часть 4 пробация берилбейт. Эгерде сиз алдамчылыктан жабырланган болсоңуз, сот алдамчыны ошол жаранды күнөөлүү деп тапкан болсо, сот өкүм чыгарууда сизге келтирилген зыянды төлөп берүүнү өкүмгө кошуп жазат. Эгерде алдамчынын мүлкү болгон болсо, камакка алынат, арестке алынып, анын негизинде сизге төлөп берилсе мүмкүн. Эгерде ошол соттолгон адамдын эч кандай мүлкү жок учурда, соттолуучу негизги гана жаза чарасын өтөйт дагы, кошумча жаза чараны сизге келтирилген зыянды төрөп бере албай калат.